Жактоочу абакта жаткан Даниэль Ажиев сабалда. Улутаралык кастыкты козутууга айыпталып жаткан Даниэль Ажиев СИЗО 1де сабалды. Бул тууралуу анын жактоочусу Талайгүл Токтокунова билдирди. Анын айтымында 18 майда Даниэль Ажиевдин баш коргоо чарасы узартылышы керек болчу. Бирок 1-май райондук сотунун судьясы Абдыразак Боронбаев өзгөчө кырдаалдар учурунда жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматтын эрежелерине байланыштуу соттолуучуну алып келбей тургандыгын билдирген. Менин кардарым сабап кетишкен. Бирок ЖМК бул фактыны четке кагып, Ажиев ага эч ким кол тийгизбегендигин айтып, түшүндүрмө кат жазганын айтты. Тергөөнүн судьясы Абдыразак Боронбаев мени тергөөчү менен бирге тергөө изоляторуна барып, кардарымдын абалы жакшы экендигин текшерип, бул жөнүндө акты түзүп, андан кийин сотко келип, Ажиевсиз эле санкцияларга катышуум керектигин айтты. Менимче бул жол коюлгус иш, деди Талайгүл Токтокунова. Булак Кыргызстан жаштары. Бишкекте милициянын унаасы жол кырсыгына кабылды. Күбөнүн видеосу. Күбө Спутник Кыргызстан агенттигине окуя 20-майга караган түнү түнкү саат 12:30 чамасында болгонун билдирди. Автоинспектордун машинасы менен кагышкан. Милиционер сиренасын күйгүзүп, жол чырактын жашыл жарыгынан өтүп жаткан. Ал эми Nexia кызыл күйгөнүнө карабай келип сүздү, деди күбө. Кадрдан милициянын автоунаасынын сол тарабы мыйрайып, үстүндөгү сирена жандыргычы чыгып кеткенин көрүүгө болот. Анын ары жагында экинчи жеңил унаа турат. Жол кырсыгы болгон жерге бир нече адам чогулган. Милициянын кайгылуу кызматы башкармалыгы кырсык болгонун тастыктап, толук маалыматты кийинчерээк бере турганын билдирди. Жаракат алгандар жок экендиги айтылды. Булак Спутник KG. Жок ай, мурундан эмес. Ысык көлдө мал арасында белгисиз ылаң жүрүүдө. Коронавируспу? Ысык көл облусунун Түп районунун Михайловка айылында малдар арасында белгисиз ылаң жүрүп жатат. Бул тууралуу айыл тургундары тарткан видеолор соц тармактарда тарап жатат. Малда коронавирустун белгилери болуп жатат, дейт видеонун автору. Ал эми Түп районунун акими Элчибек Жантаев жылкылардан анализ алынганын турмуш басмасына билдирген. Анын айтымында жыйынтыгы кечээ 19 майда чыгып, 4 баш жылкыдан ринопневмания, 1 баш жылкыдан грипп оорусу аныкталды. Маалымат түшөрү менен жеринде иш алып барылды. Облустук жана райондук ветеринардык фитосанитардык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциялары, айыл аймактын ветеринардык кызматкери ылаңдын тарап кетүүсүн алдын алуу иштерин жүргүзүп, иликтөө жүргүзүлдү. Илаң чыккан короо жабылып, жылкылардан алынган анализ Бишкекке жөнөтүлүп, корутундусун алдык. Короо дезинфекцияланып, Михайловка айылында малга каршы эмдөө жүргүзүлөт, деди аким. Ал социалдык тармактарда башка жердеги сүрөттөр кошулуп, туура эмес маалымат тарап жатканын кошумчалады. Булак Турмуш KG. 12 миллион сом пенсиясынан баш тартып, элине тартуулаган кыргызстандык академик. Кыргыздын айыл чарбасы боюнча көрүнүктүү илимпоздорунун бири академик таланттуу Ванче Жамин Акималиев өткөн кылымдын 90-жылдарында кадимки легендарлуу парламенттин депутаты болгон. Ошондо пенсиясына 45 000 сом чектелген экен. Өзү өмүрүн арнаган айыл чарбасынын өгүз өлбө, араба сынба болгон ал кездеги абалын, караламан кылкынын катуу кыйналып жатканын эң сонун билген академик ушундай учурда мен муну уялбай кантип алам, андан көрө ушул 45 000 сом элдин керегине жарасын деп пенсиясынан баш тарткан. Андан бери чейрек кылымдын ичинде ошол албай калган пенсиясы 12 миллион сом болгон экен. Бул туурасында Facebook баракчасына илимпоз академикти билген жакын тааныштары жазып чыгышты. Азыр пейлим ток, уятым кыйнабайт, дептир кыргыздын патриоту. Агадил академик агабыз. Ылайым өмүрүңүз узун, саламаттыгыңыз чың болсун. Булак Абал KG.